Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Уразаңар кабыл болсун, туугандар! Бүгүн 5 апрель 2022-жыл. Биз мына курс валюта, валютчиктер бааларын билип өтүп кетелик, туугандар. Видеого алдындан лайк басып койгула. Рубль көтөрүлүп калды деген информация бар азыр, ошону кирип көрөлүк, туугандар. Видеого лайк коюп, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула, туугандар. Жалал Абад шаары, 5 апрель болуп атат. Курс валюта, валютчиктер бааларын билип кетелик сиздерге, туугандар. Бүгүнкү курсубуз канча болуп калды? Так, буякта берекеде доллар 87, рубль көтөрүлүп калып, туугандар, 89 болуп калыптыр. Сатылыш баасы 1 сом 1 тыйын экен. Дальше буякта валютчиктерден билелик бааларын. Мына, туугандар, ушунда тартып кетейин. Биз өзүбүздүн местный бадириңибиз чыгыптыр, мына теплицаныкы, 150 сом экен килограмм. Бул алмаларбы? Эски алма же, 3 килограмм 100 сом. Бул 65 сом. Банан канчадан сизде? 35, килограммга 160. А, штугу 35, килограммга 160 сом экен. А мына сонун алма экен, 90 сом. Стаканчик деп коебу буну? Бойка. Бойка. Так, кийинки помидорам өзүбүзгө привознойбу же? 180 сом экен помидор, туугандар. Кийинки курс валютчиктердин бааларын билип өтөйүн. Бул кичине видео кылып койдум сиздерге продукта баалары менен. Каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула, туугандар. Лайк кнопканы басып коюшту унутпагыла. Видеону көбүрөөк тарт дегендер көп болуп атат. Видеодо аябай шашпай, бир аргилер же сен эмне бул ар жогун тартып атасың дешкендер болуп атат. Ошого эми алыста жүргөндөр көрсүн деп чоң чоң видео кылып атабыз, туугандар. Так, мына тапочкалар канчадан? Кичинекей детскийлер канчадан? 130 сом. Канчадан канчага чейин сизде? 120дан баштап 250ге чейин. 120дан баштап, ооба, 220 сомго чейин дедиңиз, э? Мына, туугандар, тапочкалар келип калыптыр. Азыр курс валютаны дальше тартайлы. Бул видео аябай чозулуп кетет экен, кызуу нерселер көбөйүп калыптыр. Эң кызуу рубль көтөрүлүп калыптыр, туугандар. 1000 сом которсоңор, 990 сом берет экен курс валютада, азыр 980, ошондой. Мына бул жерде эле рубль 98 тыйын, сатылышы 1 сом экен. Доллар 86. Буякта доллар 86, рубль 89, 98 тыйын, сатылышы 1 сом экен. Доллар сатууда жок экен бул валютчиктерде, туугандар. Мына жалаң тартып көрсөтүп өтүп кетейин сиздерге. 98, ошондой, 98. 1000 рубль которсоңуз, 980 сом болот экен, туугандар. Видео жаккан болсо, лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула, туугандар. Оразаңар кабыл болсун!